Мохранидин ата жашы 70-ке таяп калса да, каарылыкка моюн сунбай, ата кесибин аркалап келе жатат. Жансыз жыгачты кооздоп көрккө бөлүү анын негизги максаты. Ал эки уулу менен бир бешикти жасоо үчүн 4 күн убакыт кетирет. Уста бешикти талдан жасоого аракет кылат, анткени тал көпкө чейин сапатын жоготпойт дейт. Ташылык каспы бизге ата мерөсү. Бешик устачылык менин атамдан калган өнөр. Мага бешик жасоодо балдарым жардам берет. 4 күн ичинде бир бешикти жасап бүтүрөбүз. Бешикти жасоо өзүнчө бир түйшүктү талап кылат, бирок мен андан коркпойм. Тескерисинче бешик жасап ырахат алам. Бешикти жасап жаткан учурда чеберчилик талап кылынат. Көңүл коюп мээрим менен жасоо керек. Ошондо бешик ойдогудай чыгат. Оталарыбыз бизге шуну үйрөтүп. Сырттан караган кишиге бешикти жасоо оңой көрүнгөнү менен өзүнө жараша кыйынчылыгы бар. Уста үчүн бешикти жасоодо калкасын жасап алуу кыйынга турат. Кайнатылган сууга салып шаймандардын жардамы менен ийип алат. Мындай учурда устанын уулдары жардамга келет. Ата кәсіпті бешикчилигинен шугулланабыз. Атам да атамдын атасы да бешик уста болушкан. Биз үй бүлөдө 3 уулбуз, баарыбыз бешик жасай алабыз. Мен кичинекей мезгилде атамдын устаканасына кирип бешик жасоого болгон кызыгуум күчөгөн. Азыр бош убагымда жасап коем. Чет өлкөдө иштеп жаткан акчаны бул жакта устачылык кылып тапса болот. Болгону жасап жаткан жумушуңду сүйүшүң керек. Ошо атам алдыга кирип акылын санагандан кийин устаканада. Үч коргон айылында бешикти жасаган жалгыз гана Базарбаевдардын үй бүлөсү бар. Алар бешикти базарга алып барып убара тартышпайт. Анткени керектөөчүлөр дайыма буйрутма беришип, үйүнөн эле алып кетишет. Үч коргон кышлогунда жашайм. Мен үч коргон айылынын тургунумун. Биздин айылда бешик тойлордогу бардык бешикти ушул усталар жасап берет. Мен да бешик той кылып жатып, ушул усталардан бешик алганмын. Арадан 20 жылдан ашуун убакыт өттү. Али күнгө чейин сапатын жоготпой ошолбойдон турат. Сурушкан, энди куру беришкен, яса беришкен. Бизем ушаларды, бешиклерде кетте булган. Уста бешикти жасалгылоодо аркандай боектор менен кооздогондон алыс, анткени боектун жыты бөбөккө зыян деп эсептейт. Жансыз жыгачты оюп ою салат. Кыргыз элибиздин өнөрлүү өлбөйт деген макалы бекеринен айтылбаса керек. Ата кесибин өнөр кылып аркалап келген бул үй бүлө мүчөлөрү өз мекенинде туруп өздөрүнө жумуш орун түзүшкөн. Айжамал Мурзадоолат кызы, Манас Ысмайлов, 7-канал, Баткен.